Кыргызстандын саясатчылары менен чиновниктери өлкөнүн келечеги, жаштардын ролу, мекенчилик жөнүндө көп сөз кылышат. Бирок атка минерлер балдарын жеке менчик мектептерде, чет элдик университеттерде окутууну артык көрүшүп, сөздөрүн иш менен бекемдөөгө шашылышпайт. Бүгүн атактуу чиновниктердин балдары кайсы окуу жайда окуганын айтып беребиз. Мурдагы премьер-министр Мухаммедкалый Абылгазиевдин балдарынын улуусу Ажар Дүйшекеева Борбордук Азиядагы Америка университетинде окуган. Бул жерде 1 жылдык окуу болжол менен $6.000 түзөт. Экинчи кызы Саадат журналисттерге маалым болгондой, Бишкектеги эл аралык Ала Тоо университетинде эмес, Калифорниядагы Диабло Валли колледжинде окуйт деп өкмөттүн басма сөз кызматы 2019-жылы билдирген. Чет элдик университеттерге тапшырууга жардам берген DOS Education агенттигинин маалыматы боюнча, бул колледжде окуу жылына $23.000 турат. Уулу Абир эл аралык Ала Тоо университетине тапшырган. Бул жерде окутуу багытына жараша $650 $2.7 чейин турат. Ошол эле учурда мурдагы премьер-министрдин расмий кирешеси бир топ эле жупуну. 2017-жылы $2.367.000 сом киреше тапкан. Анын жакындарынын бизнеси жана ири кыймылсыз мүлкү жок. Учурдагы 7-чи чакырылыштын депутаты Дастан Жумабековдун улуу кызы Айгерим Анкарадагы мамлекеттик университетинде билим алган. Ал бюджеттик бөлүмгө жалпы негизде кирип, стипендия алып, жатаканада жашайт. Менеджмент факультетин тандап алган. Кечүү кызы Айтегин 15 жашта, гимнастика менен машыгат. Уулу Алихан 10 жашта. Азыркы жогорку кеңеште депутат болуп отурган Алтынбек Сулаймановдун уулу Нуртемир али мектеп окуучусу, бирок социалдык тармактарда активдүү жүрөт. Ал 3 жашынан бери хоккей ойнойт. Нью-Йорк Рейнджерс балдар хоккей клубуна кабыл алынган. Кыргызстандын тышкы иштер министри Руслан Казакбаевдин уулу Нурсултан 2009-жылдан бери чет өлкөдө жүрөт. Ал өзүнүн LinkedIn баракчасында 2009-жылдан 2013-жылга чейин Нидерландыдагы колдонмо илимдер университетинде окуганын билдирген. Unipage порталынын маалыматы боюнча, бул университетте 1 жылдык билим алуу $10.000 тегерегин түзөт. 2011-2013 жылдары ал Англиянын Де Монфорт университетинде окуган. Unipage порталынын маалыматы боюнча, бул университетте окуу жылына $20.000 турат. Окууну аяктагандан кийин Казакбаевдин уулу Кас бизнес мектебинин магистратурасына тапшырган. Ал жерде жылдык келишим болжол менен $1.7 миллион сомду түзөт. Ал Нетап компаниясында стажировкадан өтүп, Бишкекте атасынын өнөктөшү Өмүрбек Бабановдун үй бүлөсүнө таандык болгон Кыргызстан банкында тажрыйба алган. Ал акыркы жумуш орду катары Нетап компаниясын көрсөттү. Руслан Казакбаевдин кичүү уулу Алтай дагы эле мектеп окуучусу. Ал Бишкекте жеке менчик Грамотей мектебинде билим алат. Белгилей кетсек, Руслан Казакбаев көп жылдар бою дипломатиялык кызматта иштеген жана расмий маалыматтар боюнча жеке бизнеси жок. Декларацияда кирешенин булагы катары айлык маянасы жана багып жаткан малы жазылган. Анын үй бүлөсүндө 2 батир жана жер тилкеси бар. Алиарбек Абджалиев 6-чы чакырылыштын депутаты. Экс-президент Сооронбай Жээнбековдун кудасы. Анын 3 уулу бар. Алардын фамилиялары ар башка. Улуу уулу Атабек Абджалиев Жээнбековдун кызына үйлөнгөн. Жогорку билимди Кытайдагы Гуанчжоу технологиялык университетинде алган. Бул жерде жылдык келишим $232.000 сомдон ашык. Кыргызстанда ал Тышкы иштер министрлигинин академиясында дипломатиялык билим алган. Президенттик аппараттын эл аралык саясат бөлүмүндө иштеп, делегациянын курамында өлкө башчысын чет өлкөлөргө иш сапарларында коштоп жүргөн. Абджалиевдин экинчи уулу Темирлан Токобеков Чыңгыз Айтматов атындагы Кыргыз-Түрк лицейинде билим алган. Анда окуу жылына $3.800 турат. Фейсбуктагы баракчасында ал 2011-жылы Малайзиядагы жеке менчик Санвей университетинде окуганын билдирген. Global Study агенттигинин маалыматы боюнча, орто эсеп менен 1 жылдык окуу багытына жараша $14.000 $28.000 чейин турат. Ал азыр ишкерлик менен алектенет. Депутаттын дагы бир уулу Эмирлан Алиарбеков. Ал 23 жашта. Чыңгыз Айтматов атындагы Кыргыз-Түрк эркектер лицейин бүтүргөн.
Ал Германиядагы эл аралык жеке Джейкобс университетине тапшырган. Университеттин сайтында бул жылы окууга жана кампуста жашоого жалпы чыгым 26.650 еврону, болжол менен 2 миллион сомду түзөрү көрсөтүлгөн. Ошондой эле Ачык булактарда депутаттын кичүү уулу Скрябин атындагы Кыргыз агрардык университетинин сырттан окуу бөлүмүндө окуганы айтылат. Абджалиевдин расмий кирешеси Джейкобс университетинде жылдык келишимдин өлчөмүнөн алда канча аз. Ал 2018 жылдын декларациясында 674 миң сомго жакын айлык маян алгандыгын, ошондой эле дээрлик 3 миллион сомдук жылкы, бодо мал жана майда мүйүздүү малы бар экенин көрсөткөн. Абджалиев балдарга ар кандай фамилияларды берген жалгыз саясатчы эмес. Искендер Матраимовдун тун уулу Мирлан Исмаилов Кыргыз Республикасынын Тышкы иштер министрлигинин академиясында жана Түркиянын Тракиян университетинде билим алган. Искендер Матраимовдун экинчи уулу Нурлан Искендеров. Ал 28 жашта. Кыргызстанда Түрк лицейинде билим алып, андан кийин Корея университетине тапшырган. Бул Түштүк Кореядагы эң мыкты 3 университеттин бири болгон Сеулдагы престиждүү жеке менчик университет. Унипейдж порталынын маалыматы боюнча 1 жылдык окуунун баасы $3,5 миң түзөт. Азыр Ош шаарындагы Народный дүкөндөр тармагын жетектейт. Бул Матраимовдордун үй бүлөлүк бизнесинин бир бөлүгү. Депутат Каныбек Иманалиевдин 2 баласы бир убакта чет өлкөдө билим алган. Кызы Күнайым Иманалиева Англиянын Эксетер университетине тапшырган. Жогоруда белгилегендей, бул университетте окуу жылына болжол менен $15 миң турат. Агасы Элимбек Каныбек уулу 2015 жылы Санкт-Петербург мамлекеттик университетинин экономика факультетине тапшырган. Кийин Женевадагы дипломатиялык жана эл аралык мамилелер мектебинде билим алган. Бул университетте окуу жылы болжол менен $8 миң турат. Белгилей кетсек, Каныбек Иманалиевдин 2017 жылдагы декларациясында бизнеси бар же жок экенин көрсөткөн эмес. 2017 жылы ал 2 миллион 122 миң сом, ал эми жакын тууганы 187 миң сом гана киреше тапкан. Анын үй бүлөсүндө 3 батир, 3 жер тилкеси бар. Улуу кызы Бермет Москвадан эл аралык мамилелер багытын аяктаган. Уулу Чыңгыз Кутафин атындагы Москва мамлекеттик юридикалык университетинде билим алган. Бул университетте контракт тандалган багытка жараша 190 миңден 360 миң рубльга чейин.